We do have a very serious situation unfolding before us. Абдан улуттук кырдаалга туш болдук. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму Европада коронавирустун бир адамдан башкаларга жугуу көрсөткүчү өсүп жатканына байланыштуу тынчсыздануусун билдирди. 10 сааттын ичинде кыс өлөт. Аман жүргөн кыс 10 саат ичинде өлөт. Казакстандын 7 облусунда куш тумоосу аныкталып, карантин киргизилди. Казак бийлиги акыркы бир нече күндө эле 7000 канаттуу кырылганын ырастады. Түркмөнстан мектептеринде орус тилдүү класстарды кыскартуу улантылып жатат. Бул боюнча түшүндүрмө талап кылып, Орус тышкы иштер министрлиги Ашкабатка нота жиберди. Саламатсызбы? Бүгүн Азаттыкта жаңылыктар түрмөгүндө ушул жана башка темаларга кеңири кайрылабыз. Он 17 сентябрьда коронавирусный глобальный көрсөткүчү 30 миллион кишиден ашты. Ошол эле күнү дүйнөлүк саламат сактоо уюму Европада вирустун бир адамдан башкаларга жугуу көрсөткүчү өсүп жатканы тынчсыздантарын билдирди. Жума күнгө карай пандемия дүйнөдө 945 миңден ашык кишинин өмүрүн алды. Дүйнөлүк саламат сактоо уюмунун Европа боюнча регионалдык директору Ханс Клуге эски континентте үстүздөгү айда байкалып жаткан өсүштү бардыгы коңгуроо катары кабыл алуу керектигин белгиледи. We do have a very serious situation unfolding before us. Абдан улуттук кырдаалга туш болдук. Апталык сандар пандемия Европада алгач туу чокусуна жеткен март айында катталган сандардан ашып жатат. Өткөн жумада инфекцияланганлардын саны аптасына 300 миңден көп болуп кетти. Соңку 2 жумада европалык өлкөлөрдүн жарымынын көйүндө инфекциялангандар 10%ге көбөйдү. Клуге көбүрөөк тест жасалып жаткандыктан вирус жугузуп алгандардын саны да кайсы бир деңгээлде өскөнүн ошондой эле мурдагыдан айырмаланып азыр 25-50 жаштагылардын арасында инфекциялангандардын саны артканын кошумчалады. Европада COVID-19га 4 миллион 900 миңге жакын киши чалдыкты, 226 миңден ашууну каза тапты. Испанияда башкала Мадридке ушу тапта ооруп жаткандардын 3-тен 1 бөлүгү туура келгендиктен аймакта жума күндөн тартып чектөөчү чаралар киргизилип, текшерүүлөр күчөтүлмөкчү. Күзүндө жогорку дем алуу органдарынын инфекциялары көбөйөт. Клиникалык картинасынан улам COVID менен диагнозду ажыратып коюу маанилүү. Күзүндө диагностикалык мүмкүнчүлүктөр мурдагыдан жогору болмокчу. Францияда бешембиде бир эле күндө вирус жугузуп алгандардын саны 10,5 миңден ашты. Жогорудагы эки өлкөдөн кийин эле бир суткада 3130 жаңы учур катталган Чехия турат. Салыштыра кетсек, пандемия башталган март айында өлкөдө бир айда ушунча эле киши илдетти жугузуп алган. Дүйнөлүк алкакта коронавируска чалдыккандар эң көп АКШда катталууда. Атап айтканда, ал өлкөдө 6,5 миллиондон көп кишиге COVID-19 диагнозу коюлган. Айнура Жекшегизи, Прага. Казакстандын 7 облусунда куш тумоосу аныкталды. Казак бийлиги акыркы бир нече күндө эле жугуштуу ооруну басаңдатыш үчүн 7000 канаттуу кырылганын ырастады. 2 жума мурун Казакстандын Петропавловск облусунун Якар айылында үй канаттуулары өлө баштаган. Бул аймакта каз баккан фермер Жанарык Салгарин миңдеген өрдөк бир жуманын ичинде эле кырылып калганын айтты. 10 сааттын ичинде кыс өлөт. Аман жүргөн кыс 10 саат ичинде өлөт. Осындай жагдай эмне? Мен жалгыз эмесмин, я, мен жалгыз эмесмин. Мен тек гана өзүмдүн билүүм боюнча мен сыяктуу адамдар 20 миңдей каз бар өлгөн. Мен өзүмдүн билүүмчө. Жок, осо алды эмес. Осо алдын ичинде 7 миң каз санам боюнча. Менин өзүмдө осо 800 бас, калган сол 7000 бас осо алды өлдү, калганын башка жерлерде өлдү. Айыл тургундарынын айтымында үй канаттуулары 9 сентябрда жапырт өлө баштаган. Алар канаттууларынын өлүм себеби эмнеден болгонун билбей, тумоолоп калган жандыктарды аргасыз өрттөп жатышканын айтышты. Жалы гуся 500 голов. Колумда 500 каз бар болчу. 5 күн мурун каздар жапырт өлө баштады. Эми 100дөй казым калды. Бройлер тооктор да өлдү. Айла жок эми. Эмне кыларыбызды билбей отурабыз. Сжигаем просто и в бочках больше нечего делать. Жергиликтүү ветеринарлар инфекциянын чыккан очогун табыша элек. Бирок 2 ай мурун ушундай эле инфекция кошуна Орусиянын аймактарында катталган.
Анда бир канча айыл карантинге жабылып, миллиондон ашык үй гана тулары өрттөлгөн болчу. Биздин облусумуздун 7 ауданында куштардын өлүмү тиркелген. Бүгүн расмий түрдө улуттук референттик орталыктан зерттөө нәтижелери алынды. Сол нәтиже боюнча кус тумоо диагнозу аныкталды. Казыркы таңда облус акимдик каулусу менен осы 7 аудандын элди мекендеринде карантиндик чаралар енгизилди. Карантин кезинде осы элди мекендерден тирдей кус жана кус өнүмдөрүн чыгарууга тыйым салынды. Кус тумоонун алдын алып ар кырай таралмауына биз аракет жасайбыз. Серепчилердин айтымында, эгер тумоологон канаттуунун ити жана жумурткасы термикалык кайра иштетүүдөн өтпөсө, инфекция кетпейт. Учурда Якар айылында адамдардын куш тумоосуна кабылган учуру каттала элек. Убагында дүйнө жүзүнүн үшүн алган куш тумоосу инфекциясынан эң көп чуккан учуру 2013 жылы катталган. Анда Кытайда жүздөгөн кишилер бул инфекциядан улам каза болгон. Эльвира Будайчиева, Азаттык. Сиз бүгүн Азаттыкта жаңылыктар түрмөгүнө ортоктош болуудасыз, эми башка кабарлардан. 18-сентябрда Беларусь оппозициясынын лидери Светлана Тихановская Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча кеңешинде видео кайрылуу жасады. Евробиримдик Беларусьтагы митингтерди күч менен басууда көрсөтүлгөн бийликтин зордук зомбулугун талкуулаш үчүн чукул жыйын өткөрүүнү сунуш кылган. Ушул тапта Литвада жүргөн Тихановская 17-сентябрда билдиргендей, оппозиция жана укук коргоо уюмдары демонстранттарга зомбулук көрсөткөн коопсуздук кызматтарынын өкүлдөрүнүн жана тиешелүү аткаминерлердин аты-жөнүн жарыялоого даярданып жатышат. Тихановская тизме 10-сентябрда ОМОН тарабынан өлтүрүлдү деп эсептелген биринчи демонстрант Александр Тарайковскийдин атынан аталышы мүмкүн экенин билдирди. Ал тизме АКШ-га, Евробиримдикке жана башка мамлекеттерге берилери маалым болду. Беларусь президенти Александр Лукашенко АКШ баштаган бир катар батыш мамлекеттерин Беларусту жок кылуу боюнча сценарий даярдап, ишке ашырууга аракет кылган деп айыптап чыкты. Беларусьта Лукашенконун кызматтан кетишин талап кылган акциялар 9 августтан бери уланып келатат. Өзбекстан 1 октябрдан тартып чыгараларын ачат. Коронавируска каршы күрөш боюнча атайын штабтын чечими менен коңшу өлкөдө кийинки айдан тартып ава, темир жол жана авто жол каттамдары ачылат. Кытай, Түштүк Корея, Австрия өңдүү бир нече мамлекет жашыл тизмеге киргизилип, бул өлкөлөрдөн келгендер эч кандай шартсыз Өзбекстандын аймагына кире алышат. Ал эми башка мамлекеттерден бара тургандар учакка отурар алдында ковид тесттин жыйынтыгын көргөзүшү зарыл. Өзбекстан Кыргызстан менен чек арасын сентябрдын башында ачкан. 14-сентябрдан тартып Бишкек-Ташкент аба каттамы ачылды. Расмий Ташкент өз чек араларын март айында пандемияга байланыштуу жапкан. Өлкөдө коронавируска чалдыккандардын саны 18-сентябрга карата 50 миңге чукулдап 400-дөн көп киши көз жумду. Түркмөнстан мектептеринде орус тилдүү класстарды кыскартуу улантылып жатат. Бул тууралуу Азаттыктын түркмөн кызматы жазды. Буга чейин башкала Ашкабаттагы бир нече мектепте орус тилдүү окутуу бөлүмү жабылганы маалым болсо, эми облус аймагындагы мектептерде дагы орус тилдүү класстар кыскартылып жатканы кабарланды. Август айынын соңунда Түркмөн Ньюс басылмасы Ашкабаттагы мектептердин биринде орус тилдүү класстар жабылган соң мугалимдер жана ата-энелер каршылык акциясын өткөргөнүн жазган. Бийлик бул маселе боюнча эч кандай үн ката элек. Президенттин администрациясына жакын булактардын айтымында буга орус жарандыгын алган түркмөндөрдүн өлкөдөн чыгып баратып, түркмөн паспорттарын эл көзүнчө тытып салганы түрткү болгон. Түркмөнабад Москва каттамы аркылуу Орусияга кетип жаткан түркмөндөрдүн бул аракети президент Гурбангулы Бердимухамедовдун кыжырын келтирип, ал орус тилдүү класстарды кыскартууну буйруган. 15-сентябрда Орусиянын тышкы иштер министрлиги расмий Ашкабадка жагдайды түшүндүрүүнү өтүнгөн нота жибергенин өз сайтында кабарлады. Грекиядагы Лесбос аралында полиция өрттөнүп кеткен Мория лагериндеги мигранттарды Кара Тепе деп аталган чатырлардан куралган шаарчага көчүрүп жатат. 18-сентябрда 12 миңдей мигранттын 5 миңдейи жаңы кунушка көчүрүлдү. Алардын баары коронавируска анализ тапшырууда. Бир күндө эле 135 адамдан вирус аныкталды. Инфекциялангандар башкалардан обочулоон оору кабарланды. 9-сентябрда лагерь өрттөнүп кеткенден кийин мигранттар бир аптадан ашуун ачык асман алдында түнөөгө аргасыз болушту.
Мория качкындары лагеринде 70-ден ашуун мамлекеттин жарандары бар болчу. Алардын көпчүлүгү оогандыктар. Өрттөн кийин Германия качкын макамына ээ болгон 1,5 миңдей жаранды кабыл алууга макул болду. Ошондой эле Евробиримдик мамлекеттери лагердеги 400-дөй баланы бөлүштүрүп алууну макулдашты. АКШ'дан Кремний өрөөнүндө жайгашкан Visby Medical компаниясы коронавирусту аныктай ала турган электрондук жабдык чыгарды. Ошондой эле ал бул жабдыкты чыгарууга уруксат алган алгачкы компания болуп калды. Алаканга бата турган бул аппарат вирусту 30 мүнөттө аныктайт. Алгач каңылжарыңыздан алынган суюктукту аппаратка салып, капкагын жабабыз. Анан бул 3 баскычты ирээти менен басасыз. Дубалга атайын адаптердин жардамы менен жабыштырып коюшуңуз керек. Жарым сааттан кийин бир сызыкча пайда болсо, коронавирус жок экенин билгизет. Ал эми 2 сызыкча коронавирус бар экенин көрсөтөт. Кадимки кош бойлуулукту аныктоочу тесттей эле. Two lines means you're positive, just like reading a result from a pregnancy test. Аппарат экспресс эмес ПЦР тест аныктайт. Адатта ПЦР тест аныктоо үчүн атайын клиникаларда баасы 100 000 доллардай турган чоң машина колдонулат. Далазер да мына ошол чоң аппаратты алаканга батчудай кылып кичирейтүүнү 7 жыл мурда баштаган. Ал башында мындай аракети менен жыныстык жол аркылуу жуга турган ооруларды аныктоону көздөгөн. Коронавирус пандемиясы башталганы изилдөө багытын өзгөрткөн. Учурда Visby Medical компаниясы айына 50 000 аппарат чыгарып жатат. Баасы азырынча аныктала элек. Сиз бүгүн Азаттыкта жаңылыктар түрмөгүнө ортоктош болдуңуз. Аны мен Элиза Кененбаева даярдап алып бардым. Саламатта калыңыз.